Ар бир кыргызстандыкка ушундай сонун ремонту менен болгон батир насип кылсын, туугандар. Өтө сонун төрт бөлмөлүү батир шашылыш түрдө сатууга чыкты, туугандар. Жалпы аянты 130 метр квадратты түзсө, баасы 205 миң доллар, аз маз кеми бар, туугандар. Өтө сонун райондо, Жал кичи районуна жакын жайгашкан район Ак Кемеден, туугандар. Мынакей, көрдүңүздөрбү, панорамный видте. Ушул жерде балконго чыгып, бир катар тиктеп эс алсаңыздар дагы болот экен. Дарегин айта турган болсок, Иса Ахунбаев көчөсү менен Жунусалиева көчөсүнүн кесилишинен эле, Жунусалиева менен бир аз өйдө чыгасыздар дагы, кайра оң тарапка, күн батышка, ушул Ажыбек баатыр көчөсүнө бурулуп, 3/2 дарекке келесиздер, туугандар. Скайдом курулуш компаниясы курган 10 кабаттуу үйдүн жетинчи кабатында жайгашкан. Баардык документтери так таза колдо, анан баардык коммуникациялары центральный: газ, суу, свет, канализация. Анан, туугандар, эң жакшы жери, айланасында үч мектеп жакын жайгашкан, бала бакчаларга дагы жакын, туугандар. Анан бул жерден шаардын баардык тарабына барганга ыңгайлуу. Билесиздер, ушул Жал кичи районунун жанында эле район Ак Кеме болуп калат экен. Бир катар тааныштырып баштайлы анда. Бул жагы ушул негизги эшик, ушундай темир бургон эшиги коюлган, туугандар. Киргенде эле бул жер коридору кенен, бул жагында бут кийим тизе турган тепкичтери, анан бул жагында ушул полдон потолокко чейин чоң күзгүсү дагы турат. Ушул эшиктен баштап сиздерге көрсөтүп баштайлы. Мынакей, көрдүңүздөр, өтө сонун ремонт болгон. Бул жер детский бөлмө, пластик терезеси, жылытуу батарейкалары. Ушул батирдин баардык полдору ламинаттан, туугандар. Бул тарабы, мынакей, келиңиздер, дагы бир конок бөлмө деп койсок болот же спальня кылсаңыздар дагы болот, туугандар. Мынакей, көрдүңүздөр, ремонттору сонун, баардык көзгө жагымдуу болгон, апапакай обойлор жармаштырылган. Бул тарабы болсо общий санузел экен, туугандар. Жуунуучу бөлмөсү дагы аябай кенен экен. Баардык астыга, стеналарга кафелдери жасалган, раковинасы, бүт баары бар экен, туугандар. Бул жак тарабы болсо, мынакей, мастер спальня, ата энелер уктоочу бөлмөсү, эки кишилик жумшак эмереги турат, туугандар. Бул жагында кийим сала турган шкафты, бул жерде жеңелер боено турган күзгү столдору дагы турат. Бул жагында көрдүңүздөр, үйдүн кожойкесинин колу гүл экен, гүлдөрдү сонун кылып өстүрүптүр, пластик терезелер коюлган. Бул жагында дагы чакан болгон балкону дагы бар экен. Бул тарабы ошол жуунуучу бөлмөсү, раковинасы турат, күзгүсү, унитазы. Ушундай чындыгында сонун экен, туугандар. Кухнясын дагы бир катар айтып өтөйлү. Мынакей, асты кафель болгон, бул жагында чай иче турган стол, стулдары, бул жагында кухонный гарнитуралары баардыгы орнотулган, муздаткычы турат, микроволновкасы, газ плитасы, вытяжкасы менен суу фильтрлери баардыгы коюлган. Раковинасы дагы чоң, кенен болгон раковина коюлуптур, туугандар. Бул жагында дагы бир күзгүсү бар экен. Үйдө жалпысынан гүл өстүрөт экен да, сонун кылып коюптур. Бул жагы, мынакей, туугандар, кенен болгон конок бөлмөсү, чоң панорамный терезе коюлган, анан үч заманбап чоң чоң люстралары коюлган. Бул жерде болсо ошол коноктошкон стол, стулдары турат, бул тарабында жумшак эмеректери. Мынакей, кенен болгон зал бөлмөсү экен, туугандар. Көрдүңүздөр, обойлору дагы эң жакшылары жармаштырылып, сонун ремонт болгон экен, евро ремонтто. Бул жагында ТВ зонасы дагы турат, туугандар. Өтө сонун райондо экен, Жал кичи районунун жанында эле, район Ак Кеме. Анан бул дарекке келүү үчүн дагы бир катар дарегин айтып өтөйүн. Иса Ахунбаев көчөсү менен Жунусалиева көчөсүнүн кесилишинен эле бир аз өйдө чыгасыздар да, кайра Ажыбек баатыр көчөсүнө буруласыздар дагы, 3/2 дарекке келесиздер. Скайдом курулуш компаниясы курган 10 кабаттуу үйдүн жетинчи кабатында жайгашкан төрт бөлмөлүү батир жалпы аянты 130 метр квадратты түзсө, баасы 205 миң доллар, аз маз кеми бар деди. Ээсинин номери экранда турат. Бир катар чалып, сүйлөшүп, баалашып, анан келип көрүп, жакса алсаңыздар болот. Сиздер менен Тез кабар болду. Жакшы ой пикириңиздерди калтырып, лайктан басып, анан батир издеген дос тууган тааныштарыңыздар болсо, ушул видеону тезинен жөнөтүп коюңуздар.